Тасмадағы ош шарындағы төрөтканада обсервация шарттарына наразы болгон элүүдө эне. Алар ооруканага төрөт үчүн келип мекемеден илдет чыккан соң булардагы обсервацияга алынышкан. Кече күнү бул жайдан массалык илдет аныкталган. Жагдай мындагыларды ого бетер кооптондуруп, бир имаратта болгондуктан алардан оолак жайга алып баруу талабын коюшту. Ош шаардык төрөт үйүндө жалпы 422 адам обсервацияга алынган. Алардан 64-ү изоляцияда дарыланып жатат. Жогорудагы талаптан кийин бүгүн анализи таза чыккандар жана ден соолугу жакшылар бардык шарты бар обсервацияга которулган. Медициналык жардамга муктаж бейтаптар болсо төрөтканада калтырылды. Кече эле биз ошол шарты бар, толук шарты бар клиникаларга ошол жердеги жаңы төрөгөн энелерди, балдар менен чогуу ал жердеги медицина кызматкерлерин обсервацияда жаткандарды башка ошол толук шарты бар клиникаларга обсервацияга алдык. Алар толук шарты менен көзөмөлгө алынып жатат. Ош шаардык төрөт үйү 13-чү майдан баштап обсервацияга жабылган. Мында бейтаптар жана медицина кызматкерлери кошо алынган болчу. Кече күнү массалык түрдө коронавирус элдети аныкталган соң абалы жакшы болгон бейтаптардын жакындары дүрбөлөңгө түшө башташкан. Мындан улам бүгүн алар бардык шарттары бар клиникага обсервацияга которулушту. Бирок бул жакта калган абалы оор бейтаптардын жакындары дагы бүгүн дүрбөлөңгө түшө башташты. Антибиотик укол кылды, баласын өлүп калды деди. Эне болду деди. Канабат Хакимованын кызы 8 жылдан бери балалуу болбой эми гана тилегине жетишкен болчу. Бирок обсервацияда жаткан учурда наристе чарчап калган. Ооруга байланыштуу кызынын анализдери таза чыккан. Бирок ден соолугу начарлап дарыланууга муктаж. Деген менен жаңы учур катталгандан бери кызы кабарсыз болуп жатканына тынчсызданып жатышат. Антибиотик берип неберем чарчап калыптыр. Мейли бул оорулар Аллахтан экен. Мен кызымдын абалын эле билейин деп жатам. Үчүн жоготуп реанимацияга төштү дешет. Аныгын билели десек минтип пост коюшкан же маалымат бербейт. Мындагылардын талабы жок дегенде жакыныбыздын абалы кандай билсек, видео аркылуу байланышып көрсөк дешет. Телефон аркылуу жок дегенде дарыгер менен байланышка чыга албай дүрбөлөңгө түшө башташкан. Обсервациянын бардык шарттарына макулбуз. Болгону телефондо видео чалуу аркылуу көрөлү, сүйлөшөлү. Жакыныбыз кандай абалда? Эмне берип дарылап жатышат, билели. А болду дедик 40 кирген. Бизге эч ким эч кандай маалымат бербей жатат, түшүндүрүп айтпайбы. Мурда врачы жанында жаткан шериги менен байланышып турчубуз. Алар башка жака чыгып кетиптер. Неме кылышыбыз керек? Ош шаардык төрөт үйү 13-чү майдан бери карантинге алынган. Ал күнү 13 бейтаптан коронавирус чыккан. Ошондон бери 282 кызматкерден, 145 энеден, 108 ымыркайдан ПЦР анализдери алынган. Алардан тышкары 20 апрелден бери төрөп, үйлөрүнө чыгып кеткен 162 эне да анализ тапшырган. 26 майда төрөтканада иштеген 7 медициналык кызматкерден вирус табылса, 28 майга караган суткада 34 адамдан бул илдет табылган. Мындан улам обсервация мөөнөтү дагы узарды. Өзүңөр ойлоп көргүлө, 34 адам 34 жерден, бул жерде өзгөндөн келгени бар, Алайдан келген, Аравандан келген, шаардын ичиндегилер бар, ар биринин үй бүлөсү бар, алар тыгыз болмок дагы. Азыр ошол 34 адамыбыздын контактнийлери эле бир канчага чыгып кетмекте. 882 эмес 3000ден ашып кетиши мүмкүн болчу. Ошону турукташтырып алып калдык. Эске сала кетсек, массалык оору жуктуруу фактысынан кийин Ош шаары оорунун жаңы очогу аталууда. Облыста мындан сырткары 4 оор жүк ташуучу айдоочулардан дагы COVID-19 аныкталды. Ошто үй карантинде жүргөн жарандардын да саны өскөн. Алар 2014 адамга жеткен. Роза Акматжан кызы Зайырбек Абдукеримов, 7-канал, Ош.